Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Алам Кабар каналынын катталуучулары! Нексия, Део Нексия унааларына да жетип келдик. Нексия унааларынан көрөбүз. Азыр бул катарда сатуучулар жанында мына бар экен, ушундан сурап көрөлү. Део Нексия экинчи кузовдогу унаа. Ассалому алейкум, канчада атасыздар? Жылы кайсы? 2011-жылы чыгарылган экен, баасын 170 000 кеми бар деп турат. Номер телефондорун жазбаптыр, сурап кетели. Номер жокпу, телефон жазылбаптыр го. 703 17 74 67. Мына ушул номерлерге чалып байланышсаңыздар болот экен. Жакшы унаалардан десек дагы жарашат. Деу Нексия биринчи кузов унаасын көрөбүз, достор. Россия өлкөсүнөн келген, транзитный номерде жүрөт. Газ, бензин, 1.5 объем, 2006-жылы чыгарылган. Номер телефондор, эгер жаккан болсо, чалып байланышсаңыздар болот. Сиздерге баасын дагы, азыр сатуучу жанында турат, баасын айтып кетебиз. Ички абалдарынан да бир аз көрөлү. Ичи мындай велюр, жакшы эле, таза эле унаалардын бири экен. Баасын 140 000 кеми бар деп айтылыш баалары болуп атат экен. Эгер жаккан болсо, чалып сатуучу менен сүйлөшсөңүздөр болот. Андан кийинки унаалардан, Део Нексиялардан көрөбүз. Сатуучулары жанында барларынан сурайлы. Ассалому алейкум, Нексиялар кимдер экен? Силерден эмеспи? Канчада атасыз? 100 000 кеми бар. Део Нексия биринчи кузов, 100 000 кеми бар деп турат экен. 2007-жылы чыгарылган, 1.6 объем. Эгер жаккан болсо, чалып байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Электропакет, гидровилка деп сатуучу кошумчалап айтып кетип атат. Ички көрүнүштөрүнөн бир аз көрүп өтөлү. Мына ушундай Део Нексия унаасы, биринчи кузов. Део Нексия биринчи кузов, 2007-жылы чыгарылган экен. Баасын 140 000 деп жазыпсыз, э? 140 000 деп жазылган, 120 000ге эгер наличный акчалар болсо, бере берем деп агабыз айтып жатат. Сырткы көрүнүштөрү жакшы эле көрүнүп турат. Ичинен дагы бир көрүп өтөлү. Электропакет, гидровилка. Дагы эмне өзгөчөлүктөр бар? Айтып коюңуз. Мына ушундай Део Нексия унаасы экен, достор. Део Нексия экинчи кузов. Жылы кайсы? 2008. 2008. Номерлерин азыр көрсөтүп кетебиз. Телефон номерлерин 559 771 35 50 70 номерлерге чалып байланышсаңыздар болот экен. Келгенине канча болду? 2 жыл болуп калды. Део Нексия экинчи кузовдогу унаасы, достор. Баасын 150 000 кеми бар деп турат, достор. Эгер жаккан болсо, мына срочный деп айтып кетип атат. Эгер жаккан болсо, чалып байланышыңыздар. Арзан унаалардан дагы көрсөтүп кетели. Део Нексия биринчи кузов, баасын 65 000 дедиңиз, э? 65 000, дагы бир аз арзандатып берем деп айтып жатат. И 98-жылы чыгарылган экен. Номер телефондорго чалып байланышасыздар. Сырткы көрүнүштөрүнөн бир аз көрсөтүп өтөйүн. Мына ушул Део Нексия унаасы жакшы унаалардын бири болуп көрүнүп турат, достор. Ички абалдары дагы жакшы экен, свежий келген экен. 2011, э? Мен сиздерге номер телефондорун айтып кеттим, төмөндөгү номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Родной краска. Родной краска, аябай срочный сатам деп айтып жатат сатуучу. Део Нексия экинчи кузовдогу унаасын көрөбүз. Газ, бензин, 2009-жылы чыгарылган экен. Сурап көрөйүн сатуучудан. Салам алейкум, канча деп атасыздар? 170 келди. 170 000, кеми бар деп айтылыш баалары болуп атат экен. Номер телефондор жазылып, сатуучунун өзүнөн азыр сурап өтөбүз. Сырткы көрүнүштөрүнөн жакшылап көрөлү. Номериңиз жазылып турган, айтып коесузбу? 559. 559. 55. 55. 54. 54. 49. 49. Ушул 59 экен аягы. Ушул номерлерге чалып байланышасыздар, эгер сиздерге 922 номердеги Део Нексия унаасы жакса. Кышкы дөңгөлөктөр дагы турат экен. Андан кийинки Део Нексия биринчи кузовду дагы көрүп өтөлү. Газ, бензин. Буну көрдүк окшойт. Бул Део Нексия унаасын сиздерге көрсөттүк окшойт. 2006 жылы чыгарылган, газ, бензин. Номер телефондор. Баасын канча деп атасыз? 125. 125 000, кеми бар деп турат экен агабыз. Эгер жаккан болсо, төмөндө номерлерге чалып байланышып көрсөңүздөр болот. Мына ушул катарларда дагы Део Нексия, толтура Нексиялар бар экен. Ушул жактан сурап көрөлү. Сатуучулары жанында жок экен. Мына ушул биринчи турган унаанын сатуучусу бар экен. Нексия биринчи. Ассалому алейкум, канча деп атасыз? 130 000, кеми бар деп турат экен. 2003 жылы чыгарылган. Номер телефондор. Эгер жаккан болсо, чалып байланышсаңыздар болот экен. Део Нексия биринчи кузов, 130 000 деп баасын айтып кетти агабыз. Андан кийинки унааларды дагы көрөбүз. Мына жерде сатуучусу бар экен, ушудан сурап көрөйүнчү. Део Нексия, менимче, биринчи кузов. Салам алейкум, канча деп атасыз? 140 деп атам. 140 000, кеми бар деп айтылыш баалары болуп атат экен. Део Нексия биринчи кузов, 2006 жылы чыгарылган. Номер телефондорго чалып байланышасыздар, эгер жаккан болсо, агабыз менен сүйлөшүп көрөсүздөр. Арткы көрүнүштөрүнөн дагы. Андан кийинки унааларды көрөбүз. Бунун сатуучусу жок экен, бирок Део Нексия биринчи кузов, 2001 жылы чыгарылган, 120 000 баасы жазылып турат. Андан кийинки унааны өтөбүз. Део Нексия экинчи кузов, 2009 экен. Баасы канча деп атасыз? Ассалому алейкум, баасын? 100 деп атам. Баасын 100 000, кеми бар деп турат экен. Агабыз жакшы бааны айтып турат. Сырткы көрүнүштөрүнөн көрүңүздөр. Эгер жаккан болсо, мына номерлерге чалып байланышсаңыздар болот экен. Андан кийинки Део Нексия биринчи кузовду көрсөтөбүз. Сатуучусу жок экен, бирок жазып кетиптир. Жазып койгон жеринен силерге көрсөтүп коеюн. Продаю Нексия 1.6, 2006 жылы чыгарылган. Номер телефондорго чаласыздар. Баасын 120 000 деп жазылып турат. Андан кийинки Део Нексия биринчи кузов, буну дагы көрсөтөйүн. Номерлерин жазган, баасын дагы жазып коюптур. 96 жылы чыгарылган, баасын 90 000, кеми бар деп турат экен. Андан кийинки Део Нексия унаасын көрөбүз. Сатуучусу жанында экен, экинчи кузов. Ассалому алейкум, канча деп атасыз? Баасын 150 000, кеми бар деп турат экен. Кыймылдаткычтарын дагы ачып коюптур. Мына сиздердин көз алдыңыздарда көрсөтүп өтөйлү. Жакшы унаалардын бири десек да болот экен. Део Нексия 2012 жылы чыгарылган, газ, бензин, 1.5 объем экен. Номер телефондорго чаласыздар, эгер жаккан болсо, чалып байланышсаңыздар болот экен. Ички көрүнүштөрү электропакет, гидровилка бар экен. Арткы көрүнүштөрүнөн дагы аз көрсөтүп өтөйүн. Андан кийинки унааны дагы көрөбүз. Сатуучусу жанында жок экен. Део Нексия биринчи кузов. Мына ушуну сурап өтөйүн. Ассалому алейкум, канча деп атасыз? Баасын 150 000, кеми бар деп турат экен. Сырткы көрүнүштөрү. Азыр мен сиздерге номер телефондорун дагы көрсөтүп өтөмүн. А, сатылдыбы? Сатылган экен. Сатылып кетиптир. Андан кийинки Део Нексия унаасын көрө турган болсок, 150 000 кеми бар деп турат баасын. Номер телефондор жазып коюптур, сатуучусу дагы жанында отурат. Андан кийинки унааны дагы көрөбүз. Бул агаларыбызда мына ушундай Нексия унаалар көп экен. Буларды ушул номерлерге чалып байланышсаңыздар, мына Део Нексия унаалары баары ушул агаларыбызга карайт экен. Салам алейкум! Мына катары бүт эле сиздерге окшойт, а номерлер баары бир экен да. Мына ушундай экен, достор. Део Нексия керек болгон болсо, ушул агаларыбызга чалып байланыша бериңиздер. Эмне силерге, эмне программа? Део Нексия биринчи кузовдо унаасын көрөлү. Сатуучусу ичинде отурат да, сурайбыз. Салам алейкум! Канча деп атасыз? 135, ака. Баасын 135 000 кеми бар деп турат экен. Жылын дагы көрсөтүп өтөйүн. Продаю или меняю, бензин, газ, 1,6 объем, 2006 жылы чыгарылган. Номер телефондор, эгер жаккан болсо, агабыз менен байланышасыздар. Просто эми машинаны тартып койсуңуз. Азыр Опель Зафира унаасы, жети орундуу унаасын дагы көрүп өтөлү, достор. Срочно сатылат деп турат экен. 1,6 объем, 2011 жылы чыгарылган, баасын 420 000 деп. Номер телефондор, эгер жаккан болсо, чалып байланышасыздар. Сатуучу менен келишип, баасын сүйлөшсөңүздөр болот. Ички көрүнүштөрү дагы аябай жакшы экен. Унаа жакшы адамдар, таза айдаган адамдар айдаган экен. Арткы көрүнүштөрүнөн да бир аз көрсөтүп өтөлү. Опель Зафира жакшы унаалардын бири десек дагы жарашат. Андыктан чалып байланышыңыздар. Мына, достор, сиздерге Россия өлкөсүнөн келген дагы бир арзан унаалардан дагы көрсөтүп кетебиз. Москвич унаасы экен, транзитный номерде жүрөт, иж ода. Алмаштыруучу жайлары дагы бар экен. Кандай унааларга алмаштырасыз? 2004 жылы чыгарылган. Номерлерге чалса, сүйлөшөсүз, э? Номерлерге чалса, агабыз менен сүйлөшсөңүздөр болот экен. Ички абалдарынан да бир аз көрүп өтөлү. Баасын канча деп атасыз? Баасын 100 000 деп атам, тоголок. 100 000 кеми бар, э? Ооба. Андан кийинки унаасын дагы көрөбүз. ВАЗ 2114 унаасы, 2006 жылы чыгарылган, баасы 130 000 кеми бар деп турат. Бул оформление болгон экен, кыргызстанский номерде жүрөт. Сырткы көрүнүштөрү дагы жакшы экен. Эгер жаккан болсо, чалып байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Ички абалдарынан дагы бир аз көрүп өтөлү. Велюр экен, аябай жакшы, таза унаалардан экен. Агабызга чалып байланышып сүйлөшсөңүздөр, өзү алып келген унаалардан, ишеничтүү унаалардан десек дагы болот экен. Кадырман көрүүчүлөр, сиздер менен Део Нексия унааларынан көрүп чыктык. Азыр эми Матиз унааларынан дагы көрөбүз.